Таанышуу алгыла бул Чыңгыз менен Болотбек. Бала чагынан бери дос. Үйлөнгөндөн кийин ар бири айыл чарбачылыгы менен алектин үйүнү чечкен. Учурда экөө бирдей жер тилкесине ээ. Экөө тең буудай өстүрүшөт. Чыңгыз менен Болотбек жакшы түшүм жыйнашты. Аны ийгиликтүү сата алышты. Өндүргөн акчалары бир жылга жетиш керек. Көп өтпөй Болотбектин үй-бүлөсү кыйынчылыкка кабылды. Чыңгыздын жубайы түрдүү витаминдер менен микроэлементтерге бай, пайдалуу тамактарды даярдап келсе, Болотбектин аялынын кесме бышырганга эле мүмкүнчүлүгү бар. Эмне себептен кирешелери бирдей болуп туруп, бир үй-бүлө туура азыктанып, ал эми экинчисиники акчасы тартыш болуп калды. Түшүмдү саткандан кийин эле акчалары көп көрүнүп, Болотбек үй-бүлөсү менен өздөрүнө белек жасоону чечишкен. Баарына жаңы телефон, сөзсүз жаңы телевизор, муздаткыч жана көп кийим-кечек алышты. Буга бюджеттин жарымы короду. Бир бөлүгү медициналык кызматка жана дарыга кетти. Басымдуу бөлүгү себиле турган үрөн менен жабдууга сарпталды. Үй-бүлөнүн тамагына аз эле каражат калып, үнөмдөөгө аргасыз болушту. Чыңгыз башкача бөлүштүрдү. Анын кирешеси доснукундай эле болгон. Бирок үй-бүлө алдын ала кеңешип, болочок чыгашаларын карап чыгып, маанилүүлөрүн аныктап алышкан. Чыңгыздын жубайы алгач ата-эне, чоң апа жана балдардан турган үй-бүлөнүн азыктануусу тууралуу ойлонууну кеңештеди. Ал жакында эле окуудан өтүп, бекем ден соолук үчүн туура азыктануу маанилүү экенин билет. Андыктан каражаттын 3-тен 2 бөлүгүн үй-бүлө азык-түлүккө калтырган. Үй-бүлө дагы бир маанилүү нерсе жасап, өздөрү өстүргөн азыктарды сактап коюуну чечкен. Айрым жашылча жемиштерди тоңдуруп, кээ бирин жер төлөөдө кармап, дагы бир бөлүгүн кургатышат. Бул кышында ашыкча акча коротпостон ар түрдүү тамактанууга жардам берет. Жаңы телевизордун ордуна Чыңгыз эски антеннаны оңдоп койгон. Телефон менен муздаткыч алуу азырынча зарыл эмес эле. Ал эми кийимдин эң керектүүсүн эле алышты. Калган каражат мед жардамга жана келечектеги айыл чарба жумуштарына калтырылып, дагы кичине үнөмдөп калганга үлгүрүштү. Үй-бүлө мүчөлөрүнүн баары менен кеңешип, каражаттарды туура бөлүштүрүү акчаны үнөмдөө эле эмес, ооруларды алдын алууга да жардам берет. Анткени витаминдерге бай, пайдалуу жана ар түрдүү азыктануу балдар менен чоңдордун бекем ден соолугунун кепилдиги. Болотбек досунун кеңеши менен эми чыгашаларын үй-бүлөсү менен алдын ала мерчемдөөнү чечти. Ал үйдү жылытуу чыгымдарын азайтуу максатында терезе эшиктерин жылуулап, маанисиз сатып алууларды жойду. Кошунасынан үлгү алып, кышкыга жашылча жемиштерди да камдап баштады. Үй-бүлөсү түрдүү азыктар менен тамактанууда. Киреше менен чыгашаларды туура бөлүштүрүү, түрдүү азыктар менен тамактанып, үй-бүлөнүн саламаттыгын сактоого көмөктөшөт.